Көпчүлүк адамдар ийгиликтүү ишкерлердин акыркы жыйынтыгына гана көңүл бурат. Алар «Мен эч качан алардай боло албайм, алардын багы бар экен» деген сыяктуу сөздөр менен кутулуп кетет. Көпчүлүктүн эске албаганы — алар кандай жолду басып өтүп жеткени, кыйынчылыктарды жеңгени, четке кагуулар, жүрөк оорулар, чыккынчылыктар, саткындык, ушактар, критика, бош чөнтөк жана оюн ишке ашыруу менен алектенген уйкусуз түндөр. Сырттан караганда аягына чыкпай чыдап койгон менен аягына чыккандын айырма аз эле көрүнөт. Болгон өзгөчөлүгү — токтобой кылынган аракет, күн сайын оор жумуш, күн сайын күйүп бышуу, күн сайын устаттан жаңы нерсе үйрөнүү, күн сайын өсүп өнүгүү, күн сайын сынам деген сезимге жакындаганда да уланта берген, күн сайын. Акыры бүгүнкү адам келип чыккан. Которгон жана үн коштогон аксакал.